Мамбет акын мыктыбыз. Бул комузчу, төкмөң олончу да, колунан келет бүт жумуш. Байкасам, соңку жылдарда Маке байгенин көбүн уттуңуз. Эс оодарманандан эстраданы тыттыңыз. Жана бир кыз көрдүм, ырыңды биз бир уксак тынбай укчубуз. Жакында Макеме хит ыр жаздырган жанагы маралдай болгон мыкты кыз. Маке, аскада калган азыр абалым кожо жаштай. Деп аябай ырдап алырды. Маке, сиз армандын суусун жуттуңуз. Укмуш сонун ыр жазып болгонуң, ушул эле жерин буздуңуз. Себебин аябай кызык, баарына алдыгындай вес менен аскага кантип чыктыңыз?